Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин боордошторум, кармаган туткан орозоңуздар кабыл болсун, саламатсыздарбы? Сиздерге бир жыл аралыгында агентум юристтерини көп жолу тартып көргөзүп бергенбиз. Бизден кайрылгандарга арзандатуу менен жардам көргөзүп келет, билесиздер. Буга чейинки бир текшерүүлөрдө обжалованияны бекер кылып беришти эле. Буюрса, мына марттын 26сынан 31ине чейинки выдворение алгандарга дагы бекер обжалование кылып беребиз деп ролик чыгарганбыз. Биздин 12 бир тууганыбызга бекер обжалование кылып беришти. Ошол 5-6 адамды тартып алганга мүмкүнчүлүк болду дейт, калгандары бирден келип обжалование кылдырып кетишиптир. Көптөгөн бир туугандарга мына жардам болуп калды. Ошол чыгарганда көп адамдар ишенбеди эле, булар алдашат деп, ошонун результатын көргөзүп коелук деп сиздерге атайын ошол ролик кылып даярдадым. Анда эмесе көңүл буруп коюңуздар. Негизи эле ошол агентум юристтерине баардык маселелер боюнча кайрылсаңыздар болот, мекендештер. Бизден кайрылгандарга бир аз арзандатып кылып беришет. Анда эмесе биз баштадык. Команда правового центра «Агентум» приветствует всех на канале Кыргызбай. К нам обратились иностранные граждане, привлеченные к административной ответственности по статье 18.8. Мы всем подготовили жалобы в Московский горсуд, апелляционные жалобы на постановление районных судов. Подготовили мы им бесплатно, сейчас их послушаем. Ассалому алейкум. Айткандай эле, өздөрү айткандай эле, 26сынан 31ине чейин бесплатный выдворение болгондорду бесплатный обжалование кылып беришти. Бул чындык экен, биз дагы уже бүгүн алдык. Вот и всем, кто обратился к нам, да, мы всем подготовили жалобы. Спасибо. Правовой центр «Агентум» ошо айткандай эле, ошол күндөркү туш келип калган выдворение алгандарга баарына тең бекер даттануу жазып берип атат. Эми буюрса дагы, эгерде кайрыла тургандар болсо, ошо 26сынан 31ине чейин аларга да жазып беребиз. Правовой центр «Агентум» дайыма ушул бир акцияларды өткөзүп турганга аракет кылат. Ошон үчүн дайыма эшигибиз ачык, байланышып, кабарлашып же болбосо WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар да болот. Рахмат, саламатта калыңыздар. Саламатсыздарбы! Мен Агентумга келдим бүгүн, бесплатно обжалование жазып берди выдворенияга. Чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Мына ушундай бир туугандар, номерлерин коюп койдум, адрестерин коюп койдум, жазып чалсаңыздар болот. Ошол көбүн эсе эртең мененки 9-10дон кечки 7-8ге чейин кайрылсаңыздар, WhatsAppтан жазып койсоңуздар дагы жардам беришет. Ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. 10-апрель айт намазы окулат, ошондон баса белги айтып коеюн. Группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жаза кетиңиздер. Мурда кийин ушул кайрылган болсоңуздар, ушул агентум юристтери боюнча дагы өз ойлоруңуздарды калтырып кетсеңиздер болот. Кыргызбай YouTube каналы ар дайым ушул так маалыматты, элге бир пайдалуу бир нерселерди чыгарып берүүгө ар дайым кызыктарбыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар, каналга катталып коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.